Бул сиздерге бериле турган чай, кофеңиз. Сиздердин магазиндеги алып ичип аткан чай, кофелердин ордунда эле биздин чай, кофелерди ичиңиздер да. Бул сиздерге биринчи этаптагы чай, кофебиз: зеленый чай и ошондой эле ганодерма кошулган кофе и горячий шоколад. Бунун составында мыногу козу карын кошулган, ганодерма деген козу карын. Бул козу карын өлбөстүктүн козу карыны деп аталат. Ошондой эле ганодерма деген бул таза тери дегенди түшүндүрөт. Сиздер больницага барбай эле, акчаңыздарды ончолук кетирбей эле, сиз ушул чай, кофеден үчөөнөн результат алсаңыздар болот. Себеби бул организмдеги лишний шлактарды, токсиндерди полностью тазалап чыгарып берет да. Основной бул чай, кофебиз биздин дем алуу органдарына, ошондой эле давленияны нормалдаштырат, сахар менен ооругандарга аябай өтө сонун. Бул үч продукция просто чудо да. И ошондой эле бул тери ооруларына аябай жакшы. Витилиго менен ооруп кыйналып жүргөндөргө эң сонун жардам берип жатат азыркы мезгилде. И ошондой эле баягы толуп кеткен айымдар, мырзалар дагы шлактарды тазалаганча будан арыктагандар дагы ошончо көп да. Мен сиздерге айтарым, үйдө эле отуруп, жумушуңуздарды таштабай эле, жумушуңуздарга барганча эле чай, кофени көтөрүп алып, любой жерде ичип жүрө берсеңиз, ден соолугуңуз постоянно жакшы, таза абалда жүрөсүз. Ошондой эле аябай шамдагай болуп каласыздар. А бул горячий шоколад болсо, бул порошок түрүндө жасалган. Основной нерв системаларына, депрессия, сколиоз болгондорго, нерв менен ооруларганга аябай жакшы. Ошондой эле балдарга, төшөккө сийип койгон балдарга, тили чыга элек балдарга, майып болуп төрөлгөн балдарга жакшы жардам берип атат. Ошондой эле талма оору менен ооругандарга дагы өтө сонун жардам берип атат. Бул биздин биринчи этаптагы чай, кофебиз да, сиздерге тартуулай турган. Мен сиздерге кыскача эле айтып кетип атам. Калганын офиске келип уксаңыздар болот. Бизде ушул жерде офисибиз бар, Москвада офис бар. Баардыгыңыздар үчүн эшигибиз ачык, келиңиздер сиздер. Мен сиздерге күндө бир этаптан биздин чай, кофени айтып, үстүрттөн үстүрттөн айтып, сиздерге киргизип турам күнүгө. Вопросторуңуз болсо, телефон номерим бар, ушул каналыма жазылып, телефон номерлерине чалсаңыздар, мен толук айтып, кандай кылып ичет, кандай болот, баардыгын мен сиздерге айтып, түшүндүрүп беремин.